Karasu'dağı bazardın canında Kengsay'da tuğandar satıla turgan sopsonun bolgon dağı bir üyü bar eken. Assalamu aleykum. Sizler Test Xabar kanalını görüp jatasızlar. Jaygaşkan yerini bilip alıñızlar. Biz azırkı tapta Kengsay'da Kaparaydarov köçesinde turabız. Sizler tetigi bazardı görüp atasızlar mı? Bazardan biraz ile jürgen bolsoñızlar Kengsay'a kelesizler. Taktap aytkanda Kaparaydarov köçesinde kelet ekensizler. Bu yerden Оң тарапка жүрсөңүздөр, мектепке, бала бакчага, ФАПка барасыздар 150 метрден кийин. Ал эми түз өткөн болсоңуздар, Кеңсайдан кийинки Курбанкара, Сарыголот тараптарга, Бишкек тараптарга чыгып кетсеңиздер да болот. Сатыла турган үйгө мектеп көчөгө эле келсеңиздер, подстанциядан бурулуп 50 метр жүрөт экенбиз, тетиги жерде жайгашыптыр. Калганын жолдо түшүндүрөбүз, жүрүңүздөр. Kaparaydarov köçesin boylup 50 metre ile yürüdük. Sol kaptalga birinci buruluştan burulat ekensizler dağın. Taktap aytkanda tetige 4-cü barataga jaşıl üyge barat ekensizler. Uşul üy satılat eken. Biz mına ошентип Karasu'nun bazarın janındagı Kengsaydan satılgan üyge dağın geldik tuğandar. Tetige jerden kayradan beri gözdöy 50 metre ile yürsöngüzdür. Sol kaptaldagı mına 4-cü eşikke taktap aytkanda ekrandan sizler görüp durgan üyge girip kelet ekensizler. Ушул үй сатылат экен. Эгерде базарга жакын үй издегендери болсо, өзгөчө базаркомдор, бизнесмендер анда бул чыгарылышты аягына чейин көрсөңүздөр, албетте жаккан болсо номерди камтыйбыз, чалып сүйлөшөсүздөр. Ассалому алейкум. Алейкум ассалом. Аба кандайсыз? Жакшы, жакшы, рахмат. Амансызбы? Кызматка чакырган экенсиз? Аллага шүгүр, ушул үйдү кардарга коюп сатайлы дедик эле. Сатка койдуңуз? Биз эми ушул жерде иштедик, Карасууда. Эми айылга кеттик эле. Эми ошого сатайын. Жашаганга эч ким жок, сатып атасыз. Балдар чоңойду, баары жок бүттү. Эми биз айылга кеттик, балдар да эми ошо айылда болуп, шаарда болуп атышат. Бул эми сатайын дедим эле. Карасун базарына жөө барганда канча мүнөттө барабыз ала? Жөөдө 5 мүнөт, 6 мүнөттө гана жетесиз. Тез, биз эми ошол жерде 25 жыл ошол жерде иштедим базарда мен. Базарда иште баары жок бүтүп, эми азыр балдар чоңойду. Biz emi es alıp ayılda bulut ağızda. Oşun üçün satka koydunuz. Oşuğa kaydık satka. Geliniz anda bir cetinden başta verince. Bu emi tüpik köçü okşay ta? Tüpik köçü ha bu köçü. Tınç köçü cakşı. Koşnalar da cakşı. Bağırdık cakşı. Kanca sotuk ceride oldu bu uyumuz? 8 sotuk. 8 sotuk. Bunu al. Yaşıl uyu emi büyüt bari sizge karaydı da turavu. Şu yaşıl bolgunu bağırdık bizik. Bu fasatını kaçan bitirdiniz hele? Бул жакында эле бүткөн. Бул да ремонт болгондон кийин почти жашагандар эле жокпуз. Эч ким жашабады. Бул үйдү селый жерге чак кылып үтүшкөн экен да бул жерге? Ошондой кылып салганбыз. Вараталарыңыз дагы бүтүп бара. Подсвет экен фасадка. Соколдорун кафель кылгансызбы? Ооба, кафель бардыгы. Мынау сол тарапта 5 терезеңиз турат да эми негизги байкы жашоочу бөлмөлөр ушул тарапта окшойт. Ушул бөлмөлөрдө ушул немелер кеңири жарык болсун деп ушуну койгонбуз да чоң. Пластик терезелерди коюпсуз. Койдук. Терезелер дагы бүт бар байкы ичкерки тарабы көрүнбөй турган терезелер коюлуптур. Өстүрмөлөрү мынандай варатанын эки капталына түндөсү жарык берүүчү жарыктар баары коюлуптур. Лоток сизге карайып чыгып кеткен? Ооба, лоток ушу пайна барыктар чыгып кетет, мешает этпейт. А бул жерге дагы бир аз тосма кылып коюпсуз а, газон кылам десе. Бул жерге гүл кылса да болот, гүл неме эгебиз деп ушул жерге жер кылам деп ушуну койгонмун атайын. Анал бүткөн жерден бүтөбү сиздин жериңиз, үйүңүз? Ошол үйдөн, жашылдан. Жүрүңүз кана. Ичкери кире берелчи. Жүрүңүздөр. Вараталар даяр экен. Ушул жерден кирет экенсиздер. Сырткы тарабын көрдүңүздөр, адашпай эле табасыздар. Бисмилла. Ассалому алейкум рахматуллах. Охо. Жүзүмдөр шагы ийлет го бул жерде? Жүзүмдөр пишти. Машалла. Азыр эч ким жашабайт абы? Азыр жашаган адам неме жок да, балдар баары чоңоюп шаарга кетишкен. Эч ким жашабай ушундай турабы бул үйүңүз абы? Ушул үйдү ушундай тазалап турабыз эми өзүбүз келип. Келип кетиптеңиз. Кабарап турабыз. Мынал короону караңыздар э. 8 сотук дедиңизби жериңизди? Ооба, 8 сотук. Охо. Үйүңүз кете бериптир да бул жага. Чоң үй. Бул жага эми баякы мынал фасад иши бүткөн жерден үйүңүз бүтөт экен да, туурабы? Ошол жерден ошо временка жаш маалда балдар ошол жерде жашадык да эми бул. Мынак чоң үй мейманкана болуп, баякта балдар менен ошол жерде чоңойгон балдар. Мына кухня ошолор. Бул жагы варатадан бери киргениңиздердечи, мынал жерди карасаңыздар э, тапчанды коюп, унааңыздарды коюп, кышындасы, жайындасы дегендейчи. Мунун ишкерки тараптардагы бүт бары фасад иштери бүтүптүр, соколдору кафелдениптир.
Эм бул жагы дувал бүткөн жерден бүтөбү? Ооба, ошо жерден бүтөт. А, дувал да сизге карайт экен, демек. А, мага карайт. Мешайт этпейт кошуналарга. Потолокторуңуз МДФ-пи? Ооба, МДФ. МДФ. Люстралар коюлуп турат, мына көрүп атасыздар. Бул үйүңүздө канча бөлмө жайгашкан? 4 комнат бөлмөсү бар. Айваны 4'ке 30 метр айван. 4'ке 30 метр айван бар. О 4'ке энди. Uzunu 30 metre da bu. G-образный болгон дегенбиз. G-образный 30 метр. Демек мына бул веренда тарабыңыз. Сиз айткан киргендеги айван экен да? 15'ке 15 да бул үйдү размери өзү. Ошону алды полный айван да. Бул үйгө бул тараптан да кирсек боло беребү? Бул жактан да кирбей, кошумча эшик да, тойдо эмеде мындай кирип чыгып мешайт этпей, аял киши, эркек киши аден-аден кирип чыкканга. Сонун экен де. Кааласаңыздар бул жагынан кирет экенсиздер. Кааласаңыздар вардатадан киргенде мына ал тараптан кирет экенсиздер. Эшиктер, терезелер баары пластик экен ал. Бул ичкерки тараптарда эле уже жүзүмдөрүңүз өсүп, бышып мынаундай арка болуп калыптыр уже. Жүзүмдөрдү өзүм карайм да. Эки түр жүзүм бар экен бул жериңизде. Жүзүмдөр жакшы. Валиштер даяр экен. Кайсы жагынан кирели ал үйүңүзгө? Мына жактан кирели. Бул жактан кире берели. Негизги ход тарабынан киребиз. Жүрүңүздөр. Алды жагы. Аурасын карасаңыздар туугандар. Бул жерге эми гүлдөрдү тизип койсок болот экен да? Гүлдөр тизилип кылынган да эми мурдатан эле. Мына ал соколдун үстүнө гүлдөрүңүздөрдү тизип коет экенсиздер. Бул жагын эми өзүңүздөр билесиздер да. Лестницалар бүтүптүр. Жаңы эле кылгансызбы мындагын? Буйдам жаңы. Тосмолору, ылдыйкы тараптары караңыздар бүт баары бүтүптүр. Мына ушул жерден эле бөлмөлөргө кирип аркы тарапка чыгып кетсеңиздер болот экен. Эки ачма эшик болгондо эми бул жерден бисмилла. Ассалам алейкум. Ассалам алейкум. Үй кеңири койчу. Үй кеңири. Кандай болуп калды эми? Проектине, планына түшүндүрүңүзчү. Бул планы мынабул азыр мына ушул 15'ке 15 мынанын тагында дагы подвалы да бар. 3'кө 4 метрлик мынанын тагында. Шуну полный подвал да мынанын таги. Азыр мынабул тапчандар турган жердин бүт бары подвал. Тагынын акырга чейин акы. Үйдү акырга чейин. Усатасы канча болуп калды подвалдын? Подвалдын усатасы 3 метр. Туурасы 4 метр. Түшүп көрсөк болобу аны дагы? Ооба, түшүп көрөбүз. Аны дагы көрөбүз, ала келиңиз. Мына үйдү бир четинен көрсөтө береличе. Мына обойлоруңуз жаңы эле капталганбы? Мойши обойлорубу? Мойши жаңы кылганбыз ушуларды. Мойши обойлор капталыптыр, күлчаатырлар. Полдор бүт бары карагай окшойт. Карагай, баардыгы ошо. Алдыңкы тарабында болсо занавеска, пластик терезелер. Потолоктору болсо гипсокордон экен ал. Ооба, гипсокордон. Чөнтөк лампалар, софиттер бул жагы коюлуптур. Ортоңку тарабына болсо киргениңиздерде мынаундай кенен чоң люстра коюлуптур. Сол тарабыңыздарда дагы тапчан жайгашыптыр. Бул тапчаныңыздын эми узун туурасы канча чыгып калат? 4'ке 4. 4'ке 4. 5'ке 4. Мынанысы 5, мынагы 4. Узуну 5 экен, туурасы 4 экен. Бул жердин дагы ишкерке тарабына өзүңүздөр буюм тайыңыздарды, гүл кечеңиздерди койсоңуздар болот экен. Полкалар каралыптыр. Бул жерде форточка турат, кухня барбы ага? Кухня, тамакты ошол жерден чыгарып берсе болот да мына жака мейманга. Ошо. Баягы арканды узун таштап салынган үй экен да бул эми а? Ошол мешайт этпейт, нарактан бериле берет, ысык тамак бериле берет ошо. Бул жакта тапчаныңыз кандай чыгып калат? Тапча мынабул 7'ге 4. 7'ге 4. Узун туурасы. Бул үйдүн ичкерки тарабындагы терезелер, эшиктер баары жыгачтан экен а? Жыгачтан кылдырганбыз. Баардык эшик терезелер жыгачтан лактанып, краскаланыптыр. Оң тараптан сиздерге баштай берейин. Бул жактагы 7 метрлик тапчан. Анын аркы тарабына чыксаңыздар, бул жагыңыздагы тапчан экен да. Бул жагы тапчан. Бул жагыңыздагы 15 метр. 15 метр а. Мунун да түбү подвал. Бул дагы подвал ага. Обойлору баары окшош экен. Обойлор баары подсвет кылып койгон. Баары. Ачык түстү. Мынандай мойш жабылар капталыптыр, потолоктор гипсокардон, чөнтөк лампа, софит, мынандай люстралар баары коюлуптур. Бул көчө тарабындагы жанагы биз көргөн терезенин бирөөсү да эми ал. Бирөөсү ага, бирөөсү. Сиздер варатадан бери киргениңиздерде жанагы кошумча аялдар кирип чыгуучу эшик мына бул тарапта каралыптыр. Ушул тарабынан да кирсеңиздер болот экен, негизги ход тарабынан да кирсеңиздер боло берет экен. Жүрүңүз жаба. Бак чоң семьяга аябай ыңгайлуу үй экен да бул. Худо кааласа ошол жерде жашадык. Бул бөлмөңүз кандай болду? Бул бөлмө ушул 5'ке 5. 5'ке 5. Кирме чыкма бөлмө экен да. Кирме чыкпай. Котел барбы үйдө ага? Котелдор бар, паровойлор иштейт. Полный бир жерден жагылат. Үйдү жылытабы барбы? Сразу жылып жакшынакай. Ошо российский кылып кылдырган мына атайын трубадан. Ичкерки тараптардын
Euro remont иштери баары жайында экен, караңыздар. Моюшча бойлор. Потолок болсо yüksek ордондон орнаменттер чыгарылыптыр. Ортоңку тараптары албайга пат свет краскаланып, анан мындай софиттер баары коюлуптур. Канча канча чыгып калат эмиз бул бөлмөнүн? 5'ке 5. 5'ке 5. Бул жакта эми ичкерки бөлмөгө кирет экен баарыбыз, ба? Полдору баары жыгач экен. Жыгач. Карагайбы? Карагайбы. Жүрмөс. Кана. Бул жаңыз канча канча чыгып калат? Мындагы 5'ке 5. 5'ке 5. Бул эми көчө тарабында 2 терезе бар экен. Атапленен жабдыгыны мына ал баякы чыныгы эсэсэрдикинен кылган экенсиз да? Ошого ошо вечнераак жакшыраак болсун деп ушуну кылганбыз. Жакшы ысытат да негизи. Машалла. Бул бөлмөнүн дагы ремонтору аябай жакшы экен. Көрүп атасыздар. Көчө тарабындагы 2 терезе жана сиздер көргөн занавескалар потолок болсо гипсокардон ар бир бөлмөгө мынандай люстралар баары илиниптир. Мебелдер эмне болот ака? Мебелди алса калтырып кете беребиз. Алып кеттесе алып кете беребиз. Алып кеттесе алып. Бул эми чыга турган мебелдер да, наркы берки бөлмөлөрдүкү өзүндө жасалган калат алар. Атайын жасаткан мебелдерден барбы? Специально кылып жасатканбыз үйгө. Подсвет кылдырып. Бул жактагы 2 бөлмөнү көрдүңүздөр? Жүрүңүздөр. Кайрадан эле мына ушул тапчан тарапка чыгат экенсиздер. Экинчи эшикке киресиздер. Бул жаңыз дагы ошондой эле кирме чыкма экен, а? Ооба, кирме. Бул 6'га 4. 6'га 4. Жанагы сиз айткан мебель мына болуп окшойт. Мына мебелдер ушу бойдон калат эми. 6'га 4. Полу карагай көрүп атасыздар. Атапленен жабдыгы кириптир. Дубалдар болсо мына мындай жаң эле моюшча бойлоп капталыптыр. Потолок болсо гипсокардондон бир канча уровеньде люстралар, софиттер баары коюлуптур. Бул гипсокардондун жогорку тарабынан обой каптагансызбы? Обой капталып ошол эме кылынган да. Обойлор капталыптыр. Жыгач эшиктер, жыгач терезелер, подоконниктер, культиватор, точка, кыскасы баары бар экен да. Килемди салсак болду экен да аба. Килем салып эле жашай берет. Даяр экен. Ишкерки бөлмөгө киресиздер. Мындан ары кирген болсоңуздарчы, килемди салсаңыздар мынандай үй болот да. Бул жакта да мебель барбы? Бул дагы мебель. Мунубуз канчага канча? Бул дагы 6'га 4. 6'га 4. Ар бир бөлмөнү өзүнчө башка обой менен каптагансызбы? Адел бирдей болбосун деп. Мейманканаларды. Моюшча бойлор, потолок гипсокардон, ортоңку свети менен мына обойдун бүт баарын подсвет тандашыптыр. Жогорку тарапка болсо атайын өзүнүн местосуна мебель жайгаштырылыптыр, атаплене жабдыгы кириптир, көчө тарапты караган 2 пластик терезе, подоконник баары коюлуптур. Булар кетеби эми ооба? Булар эми килемдерди алып коебуз да. Жүрүңүз. 4 бөлмөнү көрдүңүздөр. Бул бөлмөлөрдөн чыксаңыздар кайрадан эле мына ошол тапчанга, коридорго, кенен жерге чыгат экенсиздер. Бала бакырыңыздарга ойногонго, артыбек кылганга. Байкы подвалыңызды көрсөк болобу ооба? Ооба, мына подвал ачылды. Кенен ачыңызчы. 15 метр, 15 метрден 30 метр подвал бар дейт, аламчы. Анадан бир катар көрөлү. Анадан сиздер да көрүңүздөр. Анан артыбекисин көрөсүздөр. Мына ал сиздер көргөн Г-образный тараптын бүт бардыгы подвал дейт. Азыр анадан сиздер менен чогуу көрүп чыгабыз. Ал жака эми бул жерден түшөт экенбиз да, ичкерки тараптан. Бул жерден түшүлөт. Шивелерден болгон белесиң сиз? Шивелер бардыгы шивелер ташталган немеден үстүнө. Кенен элебичи? Кенен. Ооба. Түшүп көрөйүн. Бисмилла. Оп. Бисмилла. Охо. Бул жак эки уруу менен түшүп кете берет экенбиз да. Муну ал үйдү караңыздар э, подвалын. Бул эмне болгон бул жер аба? Кампа болуп иштегенби? Жок, бул ушу кампага, холодильникке расчетленип кылынган бойдон турат да, эми азыр пока иштетиле элек. Алган адам болсо алып иштесе болот. Алып иштетип азыр өзүнчө эле бизнес кылып койсо болот мунун ичине, холодильник кылып. Азыр биз мына лесе шивелер эме капталган листер. Шивелер анын үстүнө лист коюлуптур, а? Лист, төрттүк лист капталган. Машалла. Мынаны карасаңыздар, листер, төрттүк листер ташталып, шивелердин үстүнө ташталыптыр. Подвалдын түбү бүт эле темир экен да бул жериңиз. Ооба. 15 метр дедиңизби? Ооба, 15. 15'ке 15 да экөө. Бул жагыдагы 15 экен. Бул тарабы дагы 15, туугандар, жалпылап айтканда 30 метр мына ушул үйдүн подвалы. Эни канча чыгып калат аба? Эни 3.5. 3.5 метр. Бийиктиги 3 метр дедиңиз? 3 метр. Мына азыр сиздер турган, көрүп турган шивелерлер 3 метр бийиктикте колуңуздарды көтөрсөңүздөр да тийгидей эмес. Фундаменттери дагы мошуна куюлган экен да. Сайызмалда курулган үйлөр. Машалла. Бул үйүңүз бекем кирпичтенби? Пышкыш. Силикатта бүткөн үй бул.
Силикат силикат ичи падыр ашып көп болуп бүткөн. Аа, мына ал жерлеринде ошо силикат кетпиштер турат да? Ооба, силикат падыр ашып көп ышкыш менен бүткөн үй. Каласак башка жеринен деле эшик ашып алсак боло берет экен. Аа, мына жеринен ашып туруп, мына холодильник кылып, мына жерге неме койсо болот. Кондиционер коюп, бир холодильник кылып койсо болот. Эми мен кылайын деп жүрүп, эми балдар чоңоюп, биз эми азыр айылга кетип калдык да. Эми азыр кылам деген бизнесмендер кылса болот, онун 5000 4000 долларга бүтөт да мунун ичи. Машалла. Подвалды көрүп атасыздарбы? Даяр да бул. Базардын жанында иштегендер мына бул нерсе склад кылса деле болот. Сөзсүз керек да. Кааласаңыздар бул тарабынан ачасыздар, кааласаңыздар бул тарабынан ачасыздар дегендей 30 метр даяр подвал бар экен да сиздергечи. Склад. Бул эме аба кирип турсун деп дагы месселер ташталган экен да. А, ташталган ушундай немелер да. Кааласа ачып кааласа жооп алат экен. Жүрүңүз чыккан аба. Мына ушул лестница менен чыга берет экенсиздер, ушул жерден түшөт экенсиздер. 15 метр 15 метрден болгондо 30 метр подвалы менен экен. Бисмилла. Оп. Бул тарабыбызда эми кандай кошумча курулуштар болду аба? Кошумча курулуштар ушул мына булдан баягы 3 комнат неме бар. Ана бөлмөлөр детский бөлмө ушу жашаганга ысык. Мына мейманкана бул жакта жашаганбыз, жашайбыз да. А бул жагыңыз азыр эмне бар? Кухня. Кухня. Летний кухня го. А, 3 очок. 3 очок. Пластик эшиктер коюлуптур. Жакта 3 очок даяр экен да. Паровой ошеден ысыйт. Ток менен да ысый береби? Ток менен да ысыйт. От менен да. Көмүр менен. Көмүр менен да ысыйт. А бул 3 очокту кафелдепсиз эми. Болдору курчатка экен. Бар жогу жакшы. Даяр 3 очок бар экен. Караңыздар, кафелениптир. 3 очок, андан ары чай кайнатам десеңиздер, аркы тарабында топка дагы бар экен. Ток менен, көмүр менен да иштей берет экен. А кафелдери болсо мына мындай жогорку тарабына чейин бүт кафелдериптир. Аркы берки иш кылганыңыздарда арчып тазалап койгонго даяр экен да бул жерде анча. Жогорку тараптарын актап койпсуз эми мунун. Актаган. Жүрүңүз. Бул жерден түшүп кете беребиз. А бияктан да кошумча лестница да эми бул. Кааласаңыздар мына аке, кааласаңыздар аркы тарабынан дегендейчи. Жүзүн бактын түбүндө эле жүрөт экенсиздер да. Жанаша бул бөлмөңүз кандай болду? Ушул жашай турган мындай ысык комнат бөлмө ушулар. А бунуңуз балдар менен жашаганга ысык. Чакан эки бөлмө экен. Чакан, паровойдон сырткары дагы мынага от жагып ысытса болот бул үйлөрдү. Мындайча айтканда бир семьяны бөлүп койсо болот экен да, бала чакасына. Бир семья бөлүнүп жашаса боло берет. Канча канча чыгып калат мунуңуз? Бул 4'кө 4 бул үйлөр. 4'кө 4. Полу жыгач экен. Подвалы жокпу бунун ака? Жок, бунун подвалы жок. Дуалдарына вадямсонка кылыпсыз. Ооба. Наркысы 5'кө 4. Наркысы чоң. Аркы тарабында дагы бир бөлмө жайгашыптыр, ишкерки тарабында. А бунуңуз 5'кө 4, бир аз чоңураак экен. Мебель бар экен бул жерде. Бул эми мебель бар, кийим кече, төшөк, бошоктор жыйылып коюлат, ушундай. Даяр. Даяр өзүнүн местосунда көрүнбөйт иштеке ушундай кийим кече менен балдардыкы болот. Бүт буюм дайындады, мына ушул тарапка коет экенсиз. Атаптенен кириптир. Атаптенен полу. Кааласа пешке деңиз. Ооба. Кааласа бул эки комната дээн ысытса да болот. Ана жактан ключаторду өчүрүп коет, бул жага дээн ысый берет паровойдо. Өзүнчө от жагып деңиз. Ха, ошол баягы жерден. Болбосо бул жагыңыз дыйспы, уйзбы? Дыйспы. Дыйспы. Потологуңузчу? Потолокта ДВП да. ДВП да, ана. Алдыңкы тарабында жыгач терезелер жарык берүүчү, бак тарабында ключаторлор, точкалар баары бар экен туугандар. Жүрүңүздөр. 4'кө 4, 4'кө 5 болгон эки временка бар экен. Бала чакаңыздарды бөлсөңүздөр, аркы берки кылсаңыздар даяр экен да кыскасы. Бул жакта кандай кошумча курулуштар бар эми? Ооба. Кошумча мына ушу мурун бука бакканбыз, мына ал багы септиктер. Эки септик барбы? Кухняныкы, душовойдуку, ушундай септиктер. Кир машинаныкы кетет. Буга дээнлик кухняга кетет. Канча метр аба бул? Бул 12 метрден көбүлөнгөн. Ичинде баягындай неме шебен ташталып, чтобы жер таштабаш үчүн ушундай кылды. Расчетине кылынган. 12 метрден эки шебен толтурулган. Шебен толтурулган септиктер экен, даяр экен. 2 КАМАЗ шебен төктүрөбүз мунун ичиге. Машалла. А бул жакта тандыр бар аба? Тандыр кана. Тандыр бар экен. Ушул жерде душовойго расчетине кылынган. Эми мына немелер ушул силиптер ушу кир машинаныкы неменики кетет ушуга. Улап койсо болот. Ушуга уланса эле иштейт. Биз өзү иштеткенбиз да. Мына крандан уланып суу келет. Ушундай шнурлар бар. Кана бул тарабыңыз эмне болду? Бир жемкана.
Жем кана. Жем кана. Мына жерде каласа, мына жерде 10 бука бата турган мес да бар мына жерде. А бунуңуз 10 бука бакканбыз. 2 кабат сарай да бар экен да. А, сарай бар. Канча метр мына? 1000 пресс бата. 21-22 метр почти. 22 метр 2 кабат сарай дагы бар экен, жайкы, кышкы. Жогорку тарабына 1000 пресс бата дедиңизби? Ооба, 1000 пресс бата. Мындагы бай алдыны капталдан тоткон экенсиз да. Ооба, ошо көрүнбөй неме кашак күшөк түшпөсүн деп тосуп койгонбуз. Светтер келиптер. Акырлар даяр экен. Акыр даяр. Канча бука батат дедиңиз? 10 бука батат. 10 буканы байлап ишти кылсаңыздар боло берет экен да, туугандар. Көрүп атасыздарбы? Полунан потологуна чейин даяр экен бул тараптагы. Светтери келиптер. Жанында кампа дагы бар экен. Мына ушул тараптан киргизип чыгара берет экенсиздер. Бул жаңызда эмнелер бар эми? Бияқта эми дар аткана бар. Бунуңуз аз аткана. Бияк эми бош мына көмүр кана, мына отун кана, мына таги. Мына тагында көмүр коюлат мынага. Өзү специал тосулган, чтобы бияка түшүп кетпеш үчүн. Көмүр түшпөш үчүн. Көмүр кана, отун кана мына ушул жерде жайгашыптыр. Мына жер бош жерде мына кайлаган иштетиле берет да. Карап иштесе болот. Мындай кыса боло берет. Бул коргонуңузду айланып жүрө берет экен да эми алган адам а? Үт асфальттар, дорожкалар коюлуптур. Өрүк бар экен, бакта эмнелер бар эми ага? Өрүк бар, курмалар бар, алма бар, мына курма, жүзүм бар ушул бакта. Алма, курма, главный өрүк. Мен жанатан бери келгенден бери бир нерсени байкап атам да, ооба, мына ал үйүңүздөн суу токтобой чыгып атат да. Ооба. Суу токтобойбу? А суу өзү токтойду, токтотуп койсо да болот эми. Азыр ачым эле иштеттик да. Аркы берки келген. Иштейт а. Негизи кургула суу тушуна суу барбы үйдө? Суу бар. Любое время суу келет. Свет бар. Свет бар. Газдар келип калдыбы кең сайга? Газ мына наркы көчөгө келди. Эми биз келишип ушул неме кылсак болду муну. Өзүбүз эле кошунолор келишип эле тарттырышыбыз керек. Кран келген. Кошунолорда кран, барлык үйлөрдө кран бар. Мунун документтери жакшы элеби? Документи өзүм атымда. Бар жогу жакшы, эч кандай причинасы жок. Алам деген. Залог пологто эмес, бар жок документиңиз бар. Документ жакшы. А эмнеңизди алып кетесиз? Эмнеңиз калат дегендей? Эми жашай турган мисалы ушулар эми мына ичиндеги нерселерди алып кетебиз эми. Мынага ошондо да керек шатылар эми иштетебиз да. Келишип калтырбан коёрубуз. Келишип калсаңыз калат демек. Келишип калса калтырбан коёрубуз. Мектеп бала бакчага кайсы жака барабыз ага? Мектеп бала бакча ушул жерде эле мына жакын. Анан өзү машиналар келип алып кетет балдарды. А үйдөн алып кетеби? Үйдөн алып кете турган немелер бар. Садиктер бар, исламий садиктер бар. Жерде. Өздөрү алып кетет машинада. Шопурлар бар. Кең сай өнүгүп кетип турган да ооба. Ачасын төлөп койсо эле болду, үйдөн алып кете берет балдарды. Бүт маалымат алып кеп берет. Бүт маалыматты угуп атасыздарбы туугандар? Эшиктен киргенден аркы тарабына чыгып айланып кайрадан кирген жерге келип калдык. Үйдүн баарын көрдүңүздөр, документтер жайында экен. Эмнеге сатып атканын дагы уктуңуздар. Кыскасы аураны карасаңыздар, аураны. Бул жерге бир тапчан керек, анан кирип эле жашаш керек да туугандар. Салкын жердечи. Баасын канча дейсем ала бунунчу? 6,5 миллион деп атам. Эми түшүрүп берем да келиштирип. 6,5 миллион сом. Сомго сүйлөшөбүзбү? Сомго сүйлөшө беребиз. Эми өзүбүздүкү да. Күчтү кеми барбы? Кеметти берем ага. Варианттары барбы жокпу? Варианты да бар. А вариантын да сүйлөшсөк болобу? Вариантын да кылбайбыз. Мисалы кандай варианттары бар ага? А мисалы үчүн машина 6,5 миллионга сата турган болсок 5 миллион берип туруп 1,5 миллион туруп турса деле болот. Бөлүп берсе болот экен да? Ошондой берип турса болот. Бөлүп бергенде кандай? Кыска мөөнөткө коюп бересизби? А бир аз жылга чейин коюп бере берем. Машалла. 6 ай, 1 жыл. Дыйкан ба экен эми бул жагы ага? Дыйкан ба экен, биз өзүбүз дыйкан адамбыз да. Мына бааны угуп атасыздарбы? 6,5 миллион сом варианты дагы бар экен, сүйлөшсөңүздөр болот экен. Бир аз жетпей калган болсо акчаңыздарды коюп бере аламын деп айтып атат үйдүн ээси өзүчү. Дыйкан ба? Дыйканча сүйлөшөт экенсиздер. Мына ушул жашыл үйгө келесиздер, кирип көрүңүздөр, жаккан болсо анан сүйлөшүңүздөр туугандар. Маалыматты бүт баарын бердик ба ага? Болду, жакшы болду. Сомго сүйлөшөсүздөр туугандар. 6,5 миллион кеми бар экен. Капар Айдаров көчөсүндө жүрүңүздөр.